октябрьга карата тажилдетинен 3 бейтап каза болду. 91 адамдан коронавирус инфекциясы жаңы аныкталды. Былтыр марттан бери Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 179583 адамга жетти. Пандемия башталгандан бери жалпы 2627 адам каза болду. Бир күндө 87 бейтап айып чыкты. Бүгүнкү күндө 455 адам ооруканада, 596 бейтап үйүндө дарыланып жатат. Ноокат шаарынын мэри менен Ноокат шаардык кеңешинин экс-спикери камакка алынды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, 2017 жылдан 2021 жылдын июнь айына чейин Ноокат шаардык мэриясынын адамдары кызмат абалынан кыянат пайдаланышып, шаар бюджетин 15,043,720 сом зыянга учураткан. Учурда кармалган адамдар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, күнөөлүүлөрдү жоопко тартуу, зыяндын ордун толтуруу үчүн тергөө иштери жүрүп жатат. Нарын дарыясынын жээгинен адамдын жансыз денеси табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Нарын облусунун Тоголок Молду айылындагы Нарын дарыясына белгисиз адамдын сөөгү агып бара жатканы тууралуу маалымат 102 кызматына түшкөн. Белгиленгенде куткаруучулар 20:40 жерине жетип, караңгы кирип кеткендигине байланыштуу сөөктү издөө бүгүн 14 октябрь күнү улантылган. Жансыз денени Нарын дарыясынын жээгинен Жыланарык айыл аймагынын тушунан таап, Актала райондук ичкиштер башкармалыгына өткөрүп беришкен. Oh,